Салам, менин атым Айжамал. Бүгүн акыркы убакта кызуу талкууланып жаткан жетим тоо кени тууралуу айтып берем. Эмесе жетим тоо бул Нарын жана Ысык көл облустарынын кесилишинде жайгашкан ири темир кени. Ал 1956 эле ачылган. Кыргызстандын тоо кен өндүрүүчүлөр ассоциациясы жетим тоону дүйнөдөгү чоң темир кендердин бири деп эсептейт. Бийликтин маалыматына ылайык, ал жерде 50 миллиард долларды чапчыган 5 миллиард тоннадан ашуун темир рудасы бар. Келечекте руданы башка мамлекеттерге экспорттоп, же болбосо андан чоюн болот жана темир өндүрсө болот. Инвесторлор кенге 2005 жылы кызыга баштаган. Ал убакта өлкөнү бозгун президент Курманбек Бакиев башкарып турган. Бозгун президентти атаган соң эми уулу Максимди да эскергенге туура келет экен. Эмесе сөз башынан болсун. 2009 жылы кенди иштетүүгө лицензияны Art Mining компаниясы сатып алган. Анда журналисттер Art Mining'дин артында Максим Бакиев турушу мүмкүн деп болжолдошкон. Андан кийин Art Mining кендин үлүшүнүн 80%-ын башка тоо кен өндүрүүчүгө Mailing Resources компаниясына саткан. Кийин оппозиционер Өмүрбек Текебаев Максим Бакиев кенди 300 сомго сатып алып, кендин үлүшүнүн 80%-ын 20 миллион долларга сатканын айтып чыккан. ЖМКнын эсебинде кен андан да кымбат сатылган 25 миллион долларга. Текебаев Mailing Resources кенди иштетип баштаганын, бирок нарындыктар каршы чыкканын да айткан болчу. Ушундай байлыгыбызды Максим Бакиев 300 сомго сатып алып мамлекеттен чет элдиктерге арзан сатып жиберди. Бул коррупциялык тоноо экендигин бүт Кыргызстан көрүп турду. Бирок ошол кезде коррупцияга каршы күрөш агенттигинин комиссары Садыр Жапаров үн каткан эмес. Эмне ал сокур беле, эмне ал дүлөй беле, эмне ал дудук беле. Макул Максимдин убагында корксун, кызматым деп корксун, бизнесим деп корксун. Бирок Максимдин кеткенине 10 жыл болду. 10 жылдан кийин деле ошол окуяга баа берип, Кыргызстандагы эң чоң коррупциялык иш болгондугун айтып койсо адилеттүү болмакта. 2011 жылы убактылуу өкмөт лицензияны жокко чыгарган. Ал эми инвестор чечим үчүн бийликти сотко берген. Соттук талаш бир нече жылга созулган. Андан кийин 2016 жылы бийлик кенди өзүнө алып калганын жарыялаган. Ошону менен жетим тоо темасы айтылбай деле калган болчу. Бирок кен 2020 жылы кайра эске салынган. Алсак ноябрда бийликке келген Садыр Жапаров Кыргызстан Кытай алдындагы карызынан акчалай эмес, кендин сырьёсу менен кутула аларын айткан. Башкача айтканда, ал жерде казып алынган руданы коңшу мамлекетке берүү. Четинен эле казып эле сырьёсун ошол эл аралык дүйнөлүк баа менен сатсаң эле, ошондо бир жылда биздин эсеп боюнча бир жылда 1 миллиардка жакын долларынан кутулуп койсок болот. Жөн гана сырьёсун берсек эле. Ошол эле жылдын декабрында бийлик жетим тоону кытайлык инвесторго берди деген маалымат чыккан. Бирок Жапаровдун өкүлдөрү ал жөн гана ушак экенин айтышкан. 2021 жылдын январында президенттик шайлоо жакындап калганда талапкерлердин бири УКМКнын экс башчысы Абдил Сегизбаев дагы Жапаров кенди кытайлык инвесторго өткөрүп берүүнү пландап жатканын билдирген. Биринчи кезекте ошо кумторду, жетим тоону Кыргыздын карсын төлөйбүз деп ошо жака өткөзүп берген. Булар Кыргыздын карсы эмес, Максим Бакиевдин карызын берген. Бирок бийлик Сегизбаев абалды курчуткусу келип жатат, кен башка колдорго берилбейт деп билдирген. 2022 жылдын апрель айында министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров жетим тоону иштетүүгө акча кумтөрдүн кирешесинен алынаарын билдирген. Кийинчерээк ал нарынга барып, жергиликтүүлөргө кенди иштетүүнүн пайдасы тууралуу айтып берген. Бирок нарындыктардын бир бөлүгү жетим тоону иштетүүгө каршы. Алар кен иштетилсе экологияга зыян тийип, коррупцияга жол ачылат деп жатышат. Ал тургай кенди иштетүүгө каршылар бир нече жолу митингге чыгып, позицияларын ачык айтып чыгышкан. Алардын арасында саясатчы Жеңиш Молдахматов жана активист Тилякмат Күрөңов да болгон. Экөөнү тең анда укук коргоо кызматкерлери ар башка кылмыш иштери боюнча кармап кеткен. Бизде бир эле максат, аталап бабадан калган жетим тоо келечек урпактарга калсын.
келечек урпактарга ууланган цианиттен башка, талкаланган өңгүдөн башка дагы ушундай тоолорубузду, гендерибизди кол тийбес кылып, мораторий киргизип, ошол боюнча алып калуу. Эч бир чет өлкөлүктөргө дагы, эч бир Кытайга дагы эмес, эч кандай инвесторлорго дагы эмес, өзүбүз дагы иштетпей, ошону келечек муңу алып калуу. Бирок кенди иштетүү керек дегендер дагы бар. Үстүбүздөгү жылдын 10 августунан тарта айрым блогерлер менен журналисттер жетим тоону иштетүүнүн пайдасы тууралуу активдүү жаза башташкан. Ал эми Политклиника басылмасы алардын баары бир күндө жазган постторун өчүрүп салышканын жазып чыккан. Кээ бирлери пост үчүн төлөнгөн деген шекти четке кагышкан. Жетим тоо боюнча президент Садыр Жапаров дагы пост жазган. Ал кен иштетилеби жокпу, азырынча чечиле элек деген. Ага чейин кенди иштетүү керек постторго карабастан бул жолкусун президент эгер эл каршы болсо, анда жетим тоо иштетилбейт деп ишендирген. Жапаров жетим тоону инвесторлорго берилиши мүмкүн деп айткандарды жарма патриоттор деп атап, укук коргоо органдарын андай адамдарды тартипке чакырууга үндөгөн. Ошол эле күнү милиция 19 жаштагы активист Ырыс Жекшеналиевди кармаган. Ал өзүнүн Политузник барагында 2 жыл мурдагы видеону жарыялаган болчу. Аталган видеодо Абдил Сегизбаевдин жетим тоо инвесторлорго сатылып кетиши мүмкүн деп элди ага каршы турууга үндөгөнү жаздырылган. Саясатчынын видеосун чыгарганы үчүн милиция Жекшеналиевди массалык башаламандыктарга чакырууга шектеп иш козгогон. Медиа Полиси институтунун юристи Акмат Алагошев мындай оор берене менен иш козгоого себеп жок болчу. Анткени Жекшеналиевдин постунда массалык башаламандыкка чакыруу жок деп эсептейт. Жетим тоонун айланасындагы окуялардан кабардар болуу үчүн клубдун сайтына жана соц тармактардагы баракчаларын акмалап туруңуз.